Ассаламу алейкум, урматтуу Багыстыр Кыргызстан каналын көрүүчүлөр! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүн биз үлүшкө тигилген алма бактабыз. 6 жылдык бак окшойт. Көрүнүп турган алма крепсон сортундагы кара кочкул түстөгү алмалар. Бул сорттогу алмалар спур сорту болуп эсептелет. Азыр териле турган убагы. Дагы бир аз кое турса, мындан дагы кочкул түскө ээ болот. Спур сорттогулар мына ушундай ийилип чогулган алмаларды алат. Мына ушундай, мынакей, бир жерде мына төрт алма алыптыр. Мына ушундай чогулган алмаларды алат. Түз өсөт, түз бутактарында дагы алма калат. Мына кара кочкул, өтө кара кочкул алмалар. Бул алмалар 5ке 5 аралыкта тигилиптир. Көтөрө албай калган жерлери мына ушинтип бутактарын көтөрүп коюшкан. Азыркы күндө баасын сурай турган болсоңуздар, баасы 50 сомдон сурап аткан мезгил. Кышка турат, кышкы алма негизи. Майли.